Ассаламу алейкум. Бүгүн 10 май, Ак-Суу районунда Демополеде турабыз. Демополяга Росактив премиум препаратын листовой берип атабыз жана гербицид кошуп берип атабыз. Могул жерде 1 гектар өсүшүнөн, бирок байкасаңыздар болот, 1 гектар жерде, бул 1 гектарга эгилген буудай Росактивдин препараты менен дагы дарыланган, анан Раксил менен да дарыланган. Ушунун жанында эле биз 50 сотикке препарат, Росактивдикин препараты менен дарыланбаган буудайды эккенбиз. Азыр эле булардын өсүшүндө айырма чоң болуп атат. Мунун өсүшүн караңыздар, препарат болбогон жер. Мунун өсүшүндөй майда, от баскан, эми азыр отко дары беребиз. А бунун эле жанын карасаңыздар, бул жагында уже мындай болуп чоңоюп кеткен. Биз күзгө чейин дагы эки жолу беребиз препараттын, Росактивдин препаратын деп атабыз. Азыр алдын ала байкоолорго караганда результат бергидей.